Саламатсызбы, мен Абдулдаева Чолпон, Аксуу Мектеп Кыздар Федерациясынын тең тренери. Алгач сизге өзүңүз жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз. Саламатчылык, менин атым Айнура, фамилиям Наркулова, денсоолукту чыңдоо кабинетинин бөлүм башчысы, врачмын өзү. Андан сырткары Улуттук Кыздар Федерациясынын врач тренеримин. Чоң рахмат. Сиз ушул Улуттук Кыздар Федерациясына кантип катышып калганыңыз жана канча жылдан бери иштейсиз? Мен Улуттук Кыздар Федерациясын алып айтып басам, мен башынан баштап эле билем. Анткени кызым, кичинекей кызым Бүгүнбаркы Талайбекова. Ушул катышып тренер болуп, ушул үлгүдө көп жумуштарды аткаргам да. Анан мен ошол аткарып аткан иштерине кызыгып, Алтынгүл Жалымбековна менен түрмөнү байланышып, анан мен өзүмдүн салымым болсун деген ой менен ошентип, анан 2012-13 жылдан баштап анан байланышып, семинарларына катышып жүрдүм. Ошол кыздарга дагы өзүмдүн кеп кеңешимди берип, алардын ден соолугуна кам көргөнгө өзүмдүн салымымды кошом деген оюм бар. Анткени кыздардын ден соолугу бул кылымдын ден соолугуна. Эми ошо баягы дени сак энеден дени сак бала төрөлүшү үчүн ошо кыздардан баштап ден соолугуна кам көрүп, ошодон соо болуп, анан кийин баягы келечектеги сиздин ошол келечекте дагы федерация менен иштешкиңиз келеби? Дагы астыга койгон кандай пландарыңыз бар? Албетте менин пландарым бар. Себебинде мен азыркы күндө дагы көп долбоорлор менен иштейм. Мен жумушум ошого байланышкан. Ар кайсы темада эң эле ошондой болгон зордук темасы дагы бул эң маанилүү азыркы учурда көрүп атасыз андай зордук зомбуктар болуп атат, ар тараптуу айрыкча кыздарга. Ошого мен ушул кыздар федерациясына өзүмдүн алган билимдерим бар. Келечекте ушул бактылуу энелерди болушуна биз ар жактан салым кошууга даяр болушубуз. 1-июнь балдарды коргоо күнү дагы жакындап калды. Ошол күнгө кандай пландарыңыз бар? Балдардын күнүнө карата мен ар кандай иш чараларды жылын өткөрүп келебиз. Биз ошо Кербендин өзүндө, райондо. Былтыр биз эң эле кичинекей 1 жашка чейинки бөбөктөргө балдардын жөрмөлү эмесин өткөргөнбүз да, белдешим. Анан өзүчө белек даярдаганбыз. Быйыл дагы ошолорду анан 1 жашка чыккан балдарды, кыздарды жарыш кылып, тушоон кессек деген ой бар. Чоң рахмат эжеке, сиздин ишиңизге ээлик калабыз. Рахмат. Сизге ошогон мээримдүү энелер көп болсун. Рахмат сизге дагы.